Ибрагим Каромамадов. Удушающего. Попытка встать, возможно. Ого, ничего себе, треугольник. Треугольник, да, и он достаточно Шикарно. Плотный. И вполне себе, да. И Смотри, время сюда еще закрывает. минута. Подкрутиться, добавить немножко бедрами, может быть, за голову прихватить. Очень рабочая ситуация. Пытается сбросить себя сейчас. Всё, Все, стучит, да, Исмаил Картоев. И Ибрагим. Ассалому алейкум, достор. Биз ACA Young Eagles 24 турниринин жеңүүчүсү Ибрагим мененбиз. Ибрагим, салам алейкум. Кандай ден соолуктар? Жакшы, Аллага шүгүр. Бүгүнкү ACA 136 турнирге мындай кандай настройлор болду? Переживать эттиңби бизден мушкерлерге? Ооба, албетте, переживать эттик. Агаларыбыз урушуп аткан экен, келип колдон келишинче кичине колдоо көргөздүк. Ошол. Анан ACA Young Eagles боюнча айтып кетсең, Ибрагим, эме биринчи жолу мушташтыңбы бул лигада же кандай? Ооба, биринчи жолу өткөрдүм бул лигада. Могу Россиянын территориясында биринчи жолу бой өткөрдүңбү же болбосо Буга чейин Москвада өткөргөм, Москвада үч жолу бой өткөрдүм. Үч жолу бой. ACA Young Eagles'тагы мындай жеңиш аябай уверенный болду да сеники. Буга чейинки рекорд канча сенде? Буга чейин үч бой урушкам, бирөөсүн киргизбей коюшкан, Шердогочу. Шердогуң общий айтканда 4-0. 4-0. Кечеги жеңиш менен 4-0 болуш керек. Кечеги жеңиш менен 4-0 болуш керек. Сен могу биз байкадык да, Универсал Файтингдин шортасы менен чыктың. Ал шорта каяктан же болбосо ошол жакта тренировка кыласыңбы? Бул Москвадагы. Ошол организацияда урушкам, буга чейин эки беттеш ошол жакта өткөргөм, ошол организацияда. Ошол жактан калган шорта. Ошол жактан. Анан кыскача суроо, кайсыл жактын кулунусуң? Мен өзүм Кара Кулжанын кулунумун. Кара Кулжадан. Туулуп өскөм ошол жакта. Если не секрет, канчанчы жылкысың? 2000-жылкы. 2000-жылкы. Азыр 22 жаштасың. Азыр 21 жаштамын. 21. А спортту канча жашыңан баштадың? Спортду 18 жашымда келгем Россияга. Бул жактан келип баштадым. Ага чейин эч кандай спорт менен тренировка кылган эмессиң. Түшүнүктүү. Бул жактан баштадым. Дальнейший пландар, ACA Young Eagles'та урушасыңбы дагы? Ооба, Аллахым буюрса, кийинки бой беребиз деди. Кийинки бойду беребиз деди. Могу акыркы урушкан сопернигиңдин аты жөнү, канча рекорд менен чыкты эле? Анын аты жөнүн эстей албадым. Бойлорун деле көргөн жокмун. Ошо 2-0 деп чыкты да. 2-0. Сен бойду канча мындай короткий срокто принимать эттиңби же болбосо бир ай алдыңбы? Ошо 2 ай, 2,5 ай алдын айтылган. 2,5 ай алдың принимать эткенсиң, ошого даярдандың. А сбор кайсыл жакта өттүң, Ошто же болбосо Москвада? Кыргызстанда, Бишкекте 10 күндөй тренировка кылдым. Өзүбүздүн агаларыбыздын спорт клубунда. А вот кайсыл спорт клубдун эмесисиң, мындай айтканда, тарбиялануучусуң? Мен 18 жашымда бул жака келип, өзүмдүн агам Алым Исабаев, ошонун клубу бар, Алым Топ Тим деп. Ошол клубда тренировка кылабыз. Ошол жерде тренировка кылып, эмгектенип келебиз. Могу сиз айткан азыр үч бойда, ошо үч бойду тең ушу Россиянын ичинде өткөргөнсүңбү же болбосо Кыргызстанда уруштуң беле? Россиянын ичинде. Кыргызстан, Россиянын ичинде. Россиянын ичинде өткөргөм. Жакшы. Кыргызстандагы мындай болочок муунга эмнени айта аласың? Кайсыл жакта урушту же болбосо кандай эмнеде көбүрөөк кылышты? Любительскийде көбүрөөк уруш керек деп айтышат. Любительскийде, ооба, опыт аласың, любительскийде уруш керек. Күрөш, биздикилер көбүнчө күрөштү койсок, иншалла көпкө жетебиз. А сен любительскийге канча мындай бой өткөрдүң? 50, 30? Жок, мен төрт бой өткөргөм. Любительскийге төрт эле бой? 4-0. Ал жакта да 4-0. Все, анда силер менен, достор, Ибрагим Төрөмамат уулу. Ошол Ибрагим, сага чоң рахмат, ыраазычылык. Келип биздин мушкерлерди поддержка кылып атканыңа жана сени ACA Young Eagles'тан бир жакшы мушкер болушуңду тилектешпиз. Иншалла, рахмат, Алла ыраазы болсун. Кыргыз Ыраазы элмин. Ушу сиздердин колдооңуздар менен, кудайым буюрса, биз мушкерлер көптөгөн ийгиликтерге жете.